Проект боюнча ушул бойдон каралган, биз ушул бойдон койдук. Азыр грунттан мына армирование кылып, мына фундамент армирование. А бул жак мындай болот да, газон эгилет биякачы. Газон, анан дарактар эгилет. Макул, иштеп. Фирма бул, баягы турецкий фирмалар. Анан ушундай фирмалар каралган: бирөөсү, мынусу постоянно рабочий иштейт, бирөөсү резервде турат. Бул баягы запасной вариант. Эмне иш болгон? Бул баягы от жагылды кышы мененчи. Азыр жок, мына. Ооба, отопление жакшы эле, отопление сы полный, ремонт кылып атканда жакшы, полный. Отопление кышы менен жакшы. Кышы жакшы. Ооба, жакшы. Эми аларды полный бир сыйра жасагыла. Эмне аткардыңар? Бул мынау ыш экен, булчу ыш экен. Үстү суу отуруп, каяктан аккан да? Бир жерден акпайбы? Жок, үстүнөн акпайт, үстү жабык бар. Келдик да. Эгер кемчилик болсо, уялбай эле айтышыңар керек. Мындай болуп атат, булар оңдош керек. Пока азыр биз кабыл ала элекпиз да. Birovcha yoqdik amaliyotda. Makros ketganiga Басыңар, ушуну деле жакшылап жыл кылууга кылсаңар болот да. Эртең жаш бала турат, эме болот. Жол берип иштесеңер, бул проект кылып отура бересиңер. Сен строитель сиң, сенин көз карашың проектти изменение кылыш керек болсо жакшы кылып түшүнүңөрбү? Ошон үчүн проектти кылып атканда караш керек. Мына, үйүңө проект түзүп берсең, ушундай кылсаң, ушул боюнча сала бересиң үйүңү. Жакпаса, оңдойсуң да, туурабы? Оңдойсуң да. Ошондой кылыш да. Проект мындай экен, ушул эле проект. Мынаны кылбайсыңарбы? Биз эле өзгөртүш, биз айтып атабыз, өзгөртүш керек болуп калып. Алачы, ошол сарайга да кандай кылып жасап айталы, сарайга. Мыналарды караңдар, көзүңүзгө. Детский сад да бул жерде, балдарыңыз жакшылап интересный кылсаңар. Мына кара, жаш балдар менен сүйлөй турган жакшылап иштесеңер, байкашашасыңар. Жакшылап кылгыла. Мебелдери каралган да. Мебелдери каралган. Мындай жасап атасың. Стульчик тер детский. Бул жерде младший группа. Мына карачы, мына карачы. Не деген мына? Анда мына бала отурат да, жаш бала отурат да, мына карачы, үстүнө темир коюп коюшкан. Мына ушундай да, карачы, жасаганыңар, э, ким технадзор, кана? Эре, келсеңиз, чөтүңүз. Давайсыңар мына. Мына отуруң, өзүңүз отуруң ушуга. Шымды чечип туруп отуруңузчу, кандай болот? Карабайсыңарбы? Карага, айтпадымбы, ар бир нерсени жасап атканда карагыла. Сиз айттым го, сиз ушул жерде жетекчи болуп турган, мынаны караш керек да. Балдар отурат да, мына карагылачы. Айттым мен деле. Алмаштыргыла, ичине кирип жакшылап жасасаңар. Мына киргизип коюу 1200 канча сом. Жок, табуреткалары канчадан болду? Табуреткалары бир штугу 300, 200, 300 канча сомдон. Ошону жакшылап жасагыла, жасап. Мына карачы, ошо мыналарга сыр болуп атат. Карагыла. Мунун үстүнө матрас. Жаш балдарды жата турган эме. Жаш балдар. Себеп анан баягы башка садик терди карасаңар, мына лестница га балдардын көңүлүн ача турган, маанайын ача турган бир баягы эмелер тартылат го лестница ларга. Мен кайсы бир эки үч садик те көрдүм да. Краска сын жакшылап бердирттилер. Баягы сары, кызыл, ошондой цветной краска. Освещение барбы мына жерде? Освещение сы бар, үйдө бар. Ошол да, бул ичи. Киргенде балдар көңүлүн ачып, анан үйүнөн келсе жаш балдар. Бул жака төрт неме, комфорчный, төрт казан турат да. Силер карап дагы эмне керек болсо, проектиде кандай ошол. Жазып берип. Мына жетпей атат, анан жетпей атат деп, анан эме кылып. Бишкектен эмне алып келген жок эмес. Холодильник, азыр оборудованияларыбыз эми келет, алда даяр болуп калды, уже келатат уже. Качан ачабыз? Морозильник, холодильник. 12синде болуп атат эле, Талап баягы алдындагы асфальтты кандай кылабыз деп атат. Атпайбы, 12синде силер ким, бирөө шаштырып атабы? Ошол бизге да алып. Шаштырбайбы, марттын аяктарына, мартта биз Нооруздун ар жак тарабында чыгарып, просто качество, анан дагы убакыт чозулуптур деп туруп кечиктирбей да. Жакшы аракет кылыпсың да. Мындай чоң деле эмелерди, компанияларды көрүп атабыз, мынчалык убакытта ушундай аракет менен жасагандарды көрбөй атабыз да. Мына сенин аракетиң менен жакшы жасапсың тез убагында. Эми майда чүйдө иштер калат акырында. Анан биз жасап жасап туруп, эң акырына келгенде таштап коебуз да. Наоборот, акыркысын отделкаларды жакшы кылып отурабыз, жакшы бүтүргүлөрүн да. Бешинчи визит калды, азыр төрт визит болуп атат. Өзүнүн площадкалары бар, миллион площадкалары. Ошол суроо да. Конец марта. Конец марта. Бүткүлө ошо марттын аягына чейин бүткүлө, бирок шашылбай жакшы жасалгандар. Эшиктер коюп эметип, украинский эшиктер. Баягы ушундай эшик койгон эмес да. Баягы ушундай койгондо жакшы болот да. Мына у нас более эшиктер. Биз мурун берген боюнча аткарабыз. Замечание барбы? У нас есть. Азыр Бул жакта резервуар бар. 50 кубтан 50 кубтан.